Эгерде сиздердин башыңар ооруп атса, мойнуңар ооруп атса, башыңар айланып атса, көңүңөр айланып атса, мойнуңар ооруп атса, эки далдын ортосу, далыңар, анан колго берип ооруп атса, колуңарда күч жок болуп, муундар ооругандай болуп сезилсе, белиңер ооруп атса, могу чычаң, жамбаштар ооруп атса, бутка, ылдый бутка берип атса оору, анда келиңиздер, биз лечение кылабыз. Кааласаңыздар, амбулаторный, келип кетип, кааласаңыздар, стационарный, жатып лечение алсаңыздар болот. Баалар биздики башка клиникаларга караганда төмөн. Көп учурда, мисалы үчүн, көп адамдар акча үнөмдөйбүз деп ненужный анализдерди тапшырышат, ненужный обследованияларды өтүшөт и баары бир ошол проблемасы менен калышат да. Ошон үчүн, если сиздерге неврологический профессиональный кеңеш керек болсо, лечение керек болсо, анда келиңиздер. Биздин дарек Жалал Абад шаары, медцентр Авангардта.